Айтат дейт, мен пенде мени зикир кылсаны менен бирге болом дейт. Кудай Таалам айтат, пенде мени зикир кылып эстесе, мен аны менен бирге болом. Эгерде мени ичинен жашырып эстесе, мен дагы жашыруун бирге болом дейт. Мен аны өзүмчө гана мактап айтып коем дейт. Эгерде мени көпчүлүк адамдын астына зикир кылып айтса, мен дагы аны алардан жакшыраак болгон периштелердин жамаатында мактап айтам дейт. Биз Кудайды эстейбиз, бирок кээ бирлер зикир кылганда элге жарыя кылабыз. Элге Куран үйрөтөбүз, элге дават айтабыз, элге дин үйрөтөбүз, элге жакшы жүр дейбиз. Айрыкча аксакалыраак болгон апа эжелерибиз жаштак кыздарга кызым жолуңду жакшы салын, кызым узунураак ки, кызым антпе минтпе деп акыл айтып үйрөтөбүз. Ошонун бардыгы зикир дейт. Эгерде кимдир бирөө жалпы жамааттын астында мени зикир кылса дейт, мен андан дагы жакшыраак жамааттын астында зикир кылам дейт. Анын кандай пайдасы бар? Эгерде Кудай Таалам периштелерге зикир кылып, мына ушул пендеми жакшы көрөм мен деп эстеп зикир кыла турган болсо, ошол периштелер шашып жерге жөнөп, адамдардын жүрөктөрүнө салат экен, Кудайым мынагы пендени жакшы көрдү, силер дагы жакшы көргүлө деп. Ошон үчүн адамдардын махабатын табам, адамдарга жакшы көрүнөм деген өтө кыйын маселе. Кудайга жага турган боло берсеңиз, иншалла Кудай Таалам жакшы көрө берет.